Бир дагы министр көлдө шорта кийип кактанып жатканыңарды көрбөйүн. Имейте в виду. Чиновниктер, айрыкча министрлер, урматтуу министрлер, көп иштешибиз керек. Биз көп иштешибиз керек. Министрмин деп креслону олтуруп алып эле ал жака, бери жака машина менен кайкаңдап же көлгө барып, же эл дем алып атат, мен да дем алам дегенди токтотушубуз керек. Биз көп иштешибиз керек. Дем алуу деген бизде болбошу керек. Биздин министрлердин айрыкча көлдө шорта кийип алып күнгө кактанып жаткан бир дагы министр болбош керек. Урматтуу министрлер, дем алгыла, үйүңөрдө дем алгыла, иштегиле. Келдиңерби министр болуп, иштегиле. Отпуска деген бизде болбойт. Мисалы айтып коеюн эми, себеби деген кандай иш кылганда дагы биз өзүбүздү мисал кылып, өзүбүз ошого татыктуу болушубуз керек. Жөн эле сөз менен сүйлөп койбостон. Мына мисалы мен айтайын, бүгүн эртең менен мен саат 5тен бери жумуштамын. Министрлер саат 8:30, 9да жумуш башталат деп келесиңер. Андай болбош керек. Министрлердин баардыгы саат 6дан баштап жумушта болушуңар керек эртең менен. Пробканы создавать этип, элдер баардыгы саат 8:30да, 9да жумушка чыкканда силер дагы көчөгө чыкпастан, эртең менен саат 6, 6:30да жумушта болушуңар керек. Урматтуу министрлер, урматтуу коллегалар, бул биздин элге көрсөткөн үлгүбүз болот. Бизди көрүп, силерди көрүп, силердин кызматкерлериңер дагы эртерээк жумушка келет.